Саламатсыздар ба? Бүгүн маалымат жыйынында биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов 1 июндан тарта бир нече тармактагы мекеме ишканалары өз иштерин баштаарын айтты. Анткени менен айрым тармактардан чектөө алына элек. Азырынча төмөнкү тармактарда мекеме ишканалары ишин жандандыра албайт. Маданий, спорттук, илимий, үй-бүлөлүк, эскерүү иш-чараларын өткөрүү, той аш, көңүл ачуу мекемелер, балдар оюн зоок жайлары, интернет-клубтар, ошондой эле компьютердик оюн жайлары, кинотеатрлар, соода борборлорунда жайгашкан тамактануу жайлары, билим берүү борборлору. Эгер санитардык гигиеналык нормалар сакталып, андагы аралыкты сактаса уруксат берилет. Шаар жана аймактар арасында элдик автобус жана чакан автобус менен ташуу. Булак Түрэй КЖ.